Биз буга чейин чачкын жана чаржайыт болуп келген улуттук идеологиябызды ордуна коюу аракетин жасап жатабыз. Башкы максат Кыргызстандын аймактык бүтүндүгүн сактоо, коомдун жашоо турмушун турупташтыруу, өлкө коопсуздугун камсыз кылуу, өлкө экономикасын ар тараптан өнүктүрүү, калк турмушун жакшыртуу. Ошондой эле илим билимдүү, таалим тарбиялуу, дени сак муундун өкүлдөрүн өстүрүү менен ата бабабыз түптөп келген нарттуу жолго түшүү башкы милдетибиз, дейт мамлекеттик катчы. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Чапаровдун указы чыкты 20 майда кыргыз наркы тууралуу. Андан кийин ошол эле указ менен 1 сентябрга чейин кыргыз улуттук программасын иштеп чыгуу наркты өнүктүрүү боюнча деп. Мына ошол программанын алкагында биз жерлерде ушундай иш чараларды өткөрүп келе жатабыз. Эң башкысы Ош шаарында башталган май айында, андан кийин Таласта өттү, андан кийин Өзгөндө өттү, анан Ат Башыда өттү. Көп райондордо өз алдынча өтүп атат. Нарт кербенинин эң эле негизги максаты жана саясаты журтубузду тойготуп алалык. Буга чейин ким болгонбуз, кантип келдик? 3000 жылдан ашуун тарыхыбыз бар. Ушул убакка чейин көптөгөн мамлекеттерди түздүк, көптөгөн улуттарды жараттык, тилдерди жараттык. Биз улут жаратуучу элбиз, тил жаратуучу элбиз. Наркыбыз менен ушул жакка чейин келгенбиз. Эгер өлкөнү кайра жаратуу жаатындагы демилгелер эл тарабынан колдоого ээ болбосо, анда анын келечеги болбойт. Кандай гана мыкты деген чечимдер кабыл алынбасын, алардын ишке ашуусу күмөн. Кенин районунда бул ишти эл арасында түшүндүрүү жумуштары башкы милдетибиз, дейт жергиликтүү бийликтегилер. Кенин райондук мамлекеттик администрациясы дагы өзүнө тескеме кабыл алынып, өзүнө тиешелүү болгон ылайыктуу программаны кабыл алып, иш аракеттердин планын түздү. Мына бүгүн абдан жакшы сөз козголуп жатат. Баягы мамлекеттеги идеология багыт кандай болуш керек деген. Мен ойлойт элем, ушул программанын түзүлүшү менен биз алдыга карай өнүгүүнү, ар тараптуу өнүгүүнү, ушул улуттук наркты негиз кылып алып, мындан ары өнүксөк абдан жакшы болот. Бакыт Дөөлөт коомдук фонду түзгөн табият жана нарк тургаташында долбоор бүгүнкү иш чарага катышкандардын купулуна толду. Эми ушундай иш чараны Чүй облусунун баардык райондорунда өткөрүү башкы максатыбыз, дешет демилгечилер. Табият жана нарктуулук деген темада долбоор иштеп чыктык. Себеби кыргыздын миңдеген тарыхый турмушунда басып өткөн жолунда ошо нарктуулугунда башынан аяк ошо табият менен таттуу мамиле, бүт башынан бүт салттарында дагы, үрп адатында, ырымдарында баары ошол кармалган. Эми биз ошол салттуу билимдердин негизинде ушул бүгүнкү дүйнөлүк деңгээлдеги көйгөйгө айланган ушу экология маселесин чечүүнүн бир жолу катары ушу нарктуулук аркылуу элдин аң сезимине жеткирүү, табият болгон мамилебизди ар ким өзүбүздөн баштасак деген ниетте ушундай семинарларды уюштуруп. Ааламдашуу доорунда жалпы адамзаттын өнүгүү жолунан четте калбай, башка элдердин дагы жакшы жактарын, мыкты салттарын үйрөнүшүбүз керек. Бирок учурда жалпы улуттук деңгээлдеги калкыбыздын биримдигин, анын ар жарандын жашоо маңызын аңктай алган идеялар керек. Сталбек Абдыраев, Жакшылык Исаков, ЛТР каналы, Чүй облусу.